Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 август 2024 жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан 105 сериядагы 5 кабаттуу домдун 3 кабатынан сатыла турган, жакшы эле баага коюлган, ремонту сонун болгон, сатылуучу 3 комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, мен дарегин түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул ХБК, сатылуучу квартирабыз болсо мына ушул 5 кабаттуу домдо, адреси болсо Салиева 44 Б деп айтылат экен, сериясы 105. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мына ушул 5 кабаттуу домдун алдында 122 маршрутканын акыркы аялдамасы жайгашкан. Ошол жерде ориентирге алсаңыздар болот. Анан кааласаңыздар, мына домдун алдына эле бир аз эле өтсөңүздөр, ушул домдун алдында ХБКдагы Ак Ниет маркети жайгашкан. Локация өтө сонун, караңыздар, домдун алды кеңири. Сатылуучу квартирабыз ушул 5 кабаттуу домдун ортоңку подъездинде, үчүнчү кабатында. Жакшы кеңири экен. Эң жакшы жери, сатылуучу квартирабыз үчүнчү кабатта эле жайгашкан. Азыр маалымат берип баштайм. Үч комнаталуу квартиранын жалпы аянты 68 квадрат метр, ремонттору дагы сонун. Келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Мына темир эшикти ачып кирип келе бересиздер. Мына киргениңиздерде ушундай прихожкалары дагы кеңири экен. Сериясы 105, үчүнчү кабат, үч комнаталуу квартира, жалпы аянты 68 квадрат метр, туугандар. Ремонттору деле жакшы, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Мына квартирага киргениңиздерде мага жаккан жери, мына прихожкасы кеңири экен. Себеп дегенде, могул жерде кладовка болот. Кладовканы алып туруп, прихожкасын кеңири кылып коюптур, туугандар. Ушундай плюс жери бар экен. Мына күзгү бар. Бул жактан квартирага киресиздер, могул жакта болсо ажатканасы, а бул жака түз кирсеңиздер эле, мына эң чоң бөлмөсү жайгашкан. Бул зал болуп калат. Асты ламинат, дубалдары моюкча бой, туугандар. Анан бул квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге калтырылат экен: суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар. Анан мына кондиционер деле бар экен, албетте эле калтырылат. Бул жагы лоджиясы. Мына караңыздар, отоплениянын батарейкалары бар, стояктары жаңыланган. Потолокторун караңыздар, туугандар, таптаза, сонун, жапжакшы болуп турат. Мына ушундай айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен экен, безопасный. Ачканыңыздарда мына домдун алды, двор, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Анан жакшы жери, сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта жайгашкан. Азыркы учурда деле мына саат 2 болуп калды, күн тийип, жарык болуп турган учуру. Так, мына, туугандар, биринчи бөлмөсүн көргөзүп бердим. Эми кийин ээсине чалып, өзүңүздөр дагы келип таанышып кетесиздер. Дагы бир жолу айтып коеюн, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Келесиздер, жашайсыздар. Так, квартирага могул жактан киресиздер. Кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул детский болуп калат. Анан жакшы жери, мына үч комнаталуу квартира, ар бир комнатасында теплый пол бар экен. Мына кладовка, могул жакта болсо шкафчик жасалган, албетте эле калтырылат. Бул ошондо детский. Анан мына көргөзүп кое берейин, туугандарым, караңыздар, ар бир бөлмөдө теплый пол бар экен. Кийин кышында жылуу болот. Отоплениянын батарейкалары бар, стояктар алмашкан, жаңыланган. Мындай айтканда, көбүнө кызык болот, зерикпей жакшынакай көргөзүп атам сиздер үчүн. Так, мындай бул жака бурулсаңыздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү экен. Чоң экен бөлмөлөрү. Мына шкафтар жасалган, мына айнек терезелер пластик, отоплениянын батарейкалары бар экен. Анан ал жакта болсо кладовкалары, шкафчик, мына баардыгы калат, туугандар. Тажабай тажабай айта берейин сиздер үчүн. Так, мына теплый пол бар. Эми сатып аткан себеби, бул жерде жаңы үй алыптыр үй ээси, сөзүнүн ачыгы. Ошол себептен эми бул квартирасы бош турат экен, сатып турат экен, туугандар. Башка эч кандай деле бир косягы жок. Сериясы деле жакшы, 105, кабаты деле үчүнчү кабат экен. Локациясы деле сонун, жакшы райондордо жайгашкан. Так, ошондо бул баарыңыздар эле билген ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар. Чыгып эле оңго бурулсаңыздар, мына ваннасы, полу дубал кафель, раковина, күзгү, аристон, баардыгы бар. Дубалдары деле бир башкача экен, мындай жыгач. Кийин мындай тряпка менен ачып койсоңуздар эле, таптаза болуп калат. Күзгү бар. Анан мына жакта болсо сырткы ажатканасы, ички ажатканасы. Мына полудубал кафель, туугандар, ушундай. Кирип, мына ажаткананы көргөздүм. Бул жака жүрсөңүздөр, кухнясы болуп калат. 105ти билесиздер, кухнялары кеңири болот. Мына кухонный эмерээк, могул жакта вытяжка, газ, баардыгы бар экен. Холодильник, баардыгы калат, туугандар. Кийимиңиздерди алып келесиздер, жашайсыздар. Мына свет ин жандырып коеюн, мына свет ин жанганда деле жарык болуп калат. Эми ушул сатылуучу үч комнаталуу квартиранын баасын айтайын. Баасы болсо 65 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, жакшы кеми болот деп атат. Өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, 62ге берет, балким, 61ге берет. Эми чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Баасы 65 000 доллар, жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай үчүнчү кабатта жайгашкан, сатылуучу, ремонту жакшы болгон үч комнаталуу квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.